Рахмат. Кийинки сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбековичке. Рахмат, Алтынбек мырза. Кубатбек Алчевич, сиз 2019 жылдын өскөндөрүн айтып кеттиңиз да. Анан биз мына 5-чи жыл депутат боло турабыз. 2015 жылы келгенде 2016 жылга салыштырмалуу баланча пайызга өстү дедиңер. 2017 жылы 2016 жылга өсүү болду дедиңер. 2018-2017 жылда эле арткы жыл менен алып анан өсүү бар дей беребиз да. Мен деле былтыркы жылга салыштырмалуу бир жылга өстүм. Былтыр 51 болсом быйыл 52 чыгам. Менин да чачым өсөт. Менин да жашым өсөт, бирок экономикада өсүү болгон жок да. Эч кандай өсүү болгон жок да. Анан биз карапайым калкты ар дайым ушул отчеттер менен алдап келебиз да. Мен эми суроолорду берейинчи. Каржы министри, былтыркы жылдын бюджеттин киреше чыгаша бөлүктөрүн аткарылышы кандай болду? Салык менен бажысын айтып бериңизчи. Эң негизги. Рахмат, урматтуу Рыскелди Чыныбекович. Эми өзүңүз жакшы билесиз, баягы финансы статистикада, экономикада салыштыруу өсүштүн темпин аныктоо бул өткөн жылга, ошол базалык жылга салыштыруу аркылуу жүргүзүлөт. Ошондуктан бизге айтып кетейин, 2019 жылы жалпы республикалык бюджеттин ресурстары 179 миллиард бүтүн 9 болсо, фактич планда план 184.7 болгон, же болбосо 97.4% аткарылган. Бул жанакы атайын каражаттар, сырттан келүүчү гранттар, кредиттер ошолор менен бирге бул жалпы ресурстук жатат. Мен сизге так суроо бердим. Салык менен бажы кызматына канча утверждённый бюджет бол? Канча аткарылды? Азыр. Тилекке каршы ошол бекитилген көрсөткүчтөрдүн ичинен салык менен салык кызматы менен бажы кызматы пландарын аткарган жок. Аткарган жок. Жалпы суммасы 3,2 млрд сомго. Сиз так билбейт экенсиз, так билишиңиз керек болчу. Экөөнүкү кошулганда 117,927,800,000 сом болчу. Биз 28 ноябрда кыскартканбыз. Мындайча айтканда секвестирование жасаганбыз. Билесиздерби? 28 ноябрда, 25 декабрда президент указы менен бюджетке өзгөртүү киргизилген. Ага ылайык биз 9 миллиард сомго кыскартканбыз. Бирок салык менен бажы кызматы аткарган жок. Сиз туура айттыңыз. Салык кызматы 1 миллиард 525 миллион 600,000 аткарбаса, бажы кызматы 1 миллиард 436,700 сомго планга чыкпай калды. Туурабы? Туура. Жалпы 3 миллиард сомго жакын акча жыйналбай калган. Туура, Рыскелди Чыныбековичке мен ошон үчүн айтып атпайм, бул эки гана кызматтын, андан башка салыктык эмес кирешелер болот. Ошон үчүн мен салыктык эмес кирешелер 212 миллион сом аткарылган. Туура айтасыз, ошондо андан башка активдер да бар. Ошон үчүн мен жалпы кирешенин санын айтып атам. А салык менен бажы кызматы действительно аткарган жок планды көрсөтүштөр. Рахмат. Салык кызматынын өкүлүнө суроо берейин. Сиздер былтыркы жылдын план ашыгы менен аткарылды деп отчет бербедиңерби? Руксат болсо, Искандер Асылкулов. Төрөгөн орунбасар. Бизде жеткирилген план государственный бюджет болуп саналат. Ал эки элементтен турат: республикалык бюджет жана жергиликтүү бюджет деп. Ошо госбюджеттин аткарылышы 100% түзгөн. Же болбосо жеткирилген 83 миллиард 989 деп 10 миллион сомго көп аткарылган. Мунун ичинен эми республикалык бюджет 66 миллиард 691 миллион сом түзсө, фактысы 66 миллиард 480 миллион түзүп 221 миллион сомго аткарылган эмес. Эми бирок ошо республикалык бюджет да өзүнүн ичинен экиге бөлүнөт да. Бул салыктык налоговый доходу деп, же анан кийин салык эмес кирешелер деп, не налоговый доходу деп. Эгерде биз аларды карай баштасак, налоговый доходтон туура жетпей калдык, бирок не налоговый доходтун негизинде салыктык эмес кирешелер. Ал 1 миллиард 314 миллион сомго ашыгы менен аткарылган. Ал эми жергиликтүү бюджет болсо, план 17 миллиард 287 миллион болсо, 17 миллиард
8 миллион аткарылган, же болсо ашыгы менен 221 бүтүн 7 миллион сомго аткарылган. Бардыгы кошулуп келип туруп, биз мамлекеттик бюджетти түзөт, бул государственный бюджет. Ал 100% аткарылган. Мен сизге сиз бөлүп-бөлүп айтпаңыз. Салыктык эмес кирешелер, салыктык кирешелер. Мен сиздердин өзүңөрдүн планыңарды өтөрдөнү бюджет силердики 69 миллиард 294 болчу да. Турабы? Жок. Анан биз секвестрона жазадык 28 ноябрда кыскартып бергеле биз бул менен чыга албай калдык дегенде 5 миллиард 136 миллион 200 миңге кыскартканда силер 64 миллиард 158 миң 700 миң сом акча чогултушуңар керек болчу. Жыл өтөгөн үчүн чогултуңар 62 миллиард 633 миллион 100 миң сом. Мындайча айтканда 1 миллиард 525 миллион 600 миң сом акча салык чогултулбай калды. Туура айтып атат каржы министри. Аткарган жок да. А сиз отуруп алып 100% аткардык деп атасыңар. Анан силердин жылдык коллегаңарга өкмөт башчы өзү барып катышты. Мухаметкалы Дүшөкөш, туурабы? Ооба. Анан Свердлов району менен Лелин районунун салыктык башчыларын кызматтан алгыла деп тапшырма берди. Менде видеосу да сакталуу. Эмне кылдыңар? Кандай чара көрдүңөр? Алган жоксуңар. Айтып койдуңар, булардын келгени 9 ай болду, 2 ай болду деп. А бирок алмашкан да алар. Тигиси жана управление крупный алгапташтан Лелинге барды, Лелиндик бияк барган. Ошентип шылтоолоп туруп, премьер-министрдин тапшырмасын аткарбай койдуңар. Уктатып койдуңар мындайча айтканда. Салыктык эмес кирешелерди кошо алтырып, силер 100% аткардык деп атасыңар, уят да. Уят да. Биз билебиз да. Силер эле эсептегенди билбейсиңер да. Мына бажы кызмат унчукпай эле отурат. Чогултулбаган. Биз 9 миллиардка секвестрон жазаган күндө дагы силер 3 миллиард чогулткан жоксуңар. Былтыркы жылы силер 12 миллиард акча чогултуп алган жоксуңар. Былтыркы жылы эки чоң өкмөт тарабынан долбоор ишке киргизилген. Бири КТМ Мобайл болчу. КТМ Мобайл деген. Ошол долбоордун боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлүп, токтом чыгарылган. Ошону аткарышкандай болду. Ким жооп берет? Кыргызтелекомбу? Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Өскөн Чыныбекович, Кыргызтелеком боюнча ушу КТМ Мобайл долбоору боюнча өзүңүздөр билгендей, бул келишим 2018 жылы декабрда түзүлгөн. Билем. Сиз айтыңыз, азыр канча акча алдыңар Альфа Телекомдон? Орто эсепте толугунан Мегаком компаниясынан Кыргызтелеком компаниясына 345 миллион сом түштү. Толук алдыңар? Толук алдык. Бүгүн канча абоненттиңер бар? Жылдызбек Сакылов, сиз жооп бериңизчи, булардын канча абонент бар бүгүн? 17 миң тегерегинде бар. Канчанын? 17 миң. Бул жок деген нерсе да. 27 мегагерц жыштык менен канча абонент дедиңиз? 17 миң. 17 миң. Бул 0. Туурабы? 0. 27 жыштык менен 17 миң абонент деген бул жок деген сөз. Демек 345 миллион сом максатсыз пайдаланды бюджеттен. Былтыр биз Кубатбек Айылчыевич. Мына менин колумда жогорку кеңештин, убактылуу жогорку кеңештин токтому турат. Токтом. Убактылуу депутаттык комиссиянын токтомдо каралган. Нурлан карап койсоңуз, башкы прокуратурага да тапшырма берилген. Бирок бирөөнү да аткарбапсыңар да. Мына ушул токтомдо жогорку кеңештин токтому менен биз айтып атабыз. Премьер-министрдин моралдык жоопкерчилиги каралсын деди. Абылгазиевдин өзүнүн анткени бажасынын баласы башкарганда 350 миң сом айлык алганда. Артык кылабыз деп тырттык кылдыңар. Жылдын этегине чейин 345 миллион сомду алдыңар. Улуттук уюлдук салам деген оператор түзөбүз деп апендирин кызындай мактап 1,5 жылда өзү дактайт дедиңер. Мына 1 жылда өзү дактап алыптыр. Мына мир фондунун төрагасы айтып атат. А бул өзү КТМ Мобайл 2003 жылдан бери лицензияны алып отуруп 2018 жылга чейин 170 миллион сом банкрот болгон, туурабы? Карыз болгон. 170 миллион, туура айтып атамбы? Туура же туура эмес айтпайсызбы? Туура. 170 миллион банкрот болгон компанияны силер алып чыгып, кирешелүү компания кыласыз деп 345 миллион сом бөлүп, кайта таптакыр Кыргызтелеком өзү банкрот кылып атасыңар. 345 миллион деген бул 10 мектеп, 20 бала бакча. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды. Эмне үчүн кылмыш козголбойт? Мынагу жогорку кеңештин токтомунда турат. Кимдердин жоопкерчилиги каралсын дейт?
Kırgız Telekom'un hükümeti karşısında Mülk Fondu'nun başkanı Fondu'nun Tülay Berdiyev'ten, Smanov'tan, Kırgız Telekom'un başkası Akmatov'tan dedi. Siz de bıltır şudan kısmattan alıp, azır kayta kısmat koyup koydu. Turau. Bu kanda, Kiddala da. Biz de alda koyduktan da. Мен Аматов, ал Ахматов, ал башка Эмиль Жантайч, ал Ахматов Эмиль Жантайч ал убактылуу төрөгө болгон ошол убакта. Мен болгон эмесмин. Азыр Кыргыз Телекомдун айлык баяныңарды бере аласыңарбы? Ооба. Бирок силерди эле банкротко башыңарды салып калдыңар азыр турабы? Азыркы күндө бизде өзүбүз тейлеп абоненттик базаны көбөйтөбүз интернет жананчы, доход алып атабыз Кыргыз Телекомдо. А КТ Мобайлда эмне кыласыңар бундайлар? Эми Кыргыз Телеком боюнча азыр биз КТ Мобайлга өзгөчө проект жасап атабыз. Бул ошол келишимди Мегаком компаниясы менен. Жакшы, проект жасап көрбөдүңөрбү? Бажасын баласын алып келдиңер, ал 82 миллион доллар сураганда. Дагы жакшы, 345 миллион берип, Акылбек Жаманкулов айтпаса, депутаттар билбейт болчу, убактылуу депутаттык комиссия түзүлбөсө, даши кетмек. Туурабы? Биз аман алып калдык 82 миллион доллардан. Эй, Темир Сарифтин уагында 15 мегагерцти сатып 5 миллиард сом өкмөткө алган болчу. Силер 27 мегагерцти иштете албай 500 миллион, жарым миллиард сом банкрот кылдыңар өкмөт. Экинчи, силер мактанган или долбор, Кос шаар долбору. Мен маалымат сурасам, но Дастан Давлевич дегендер, мына гриф секретно дегенсе бербейт. Мен келишимди сурап атам. Вега консерн менен Кыргыз өлкөсүнүн өкмөтүн. Кытай компаниясы менен Шенсен Суцу менен Кыргыз өкмөтүн өкмөт. Эмне бербейсиңер? Мына кече дагы сураттым, бербейсиңер. Биринчи, Вега Ковшар долбордун биринчи жылдагы планы канча эле, Улукбек Тойчевич? Былтыркы жылы канча акча түшүш керек эле Ковшар долбордон? 1 миллиард 172 миллион түшүш керек болчу. Эми Азамат Исраилов айтыңызчы, былтыр канча акча түштү? 576 миллион сом болуш керек. 581 миллион сом чыкты. Мага булар бир кече 576 деп беришкен. Демек, келчинбек, чалдай анда жылдын аягында болчу, былтыркы штрафтар быйыл деле төлөнөт, бүгүнкү күнгө болсо мына 649 миллион түштү. Демек, бул 57% туурабы? Аткарылган жок да. Бул дагы мен айтпадым беле, бул опасный проект деп. Бул мощный проект эмес, бул дохлый проект дедим беле. Экинчиси мартта кириш керек болчу. Силер урматтуу президенттин сорома Шарипович талдадыңар. Кана мартта экинчи этапка кирген? Кирген жок. Кытай компаниясы азыр кирбейт. Ал акчасын кое туруңуз, мен доолап отурат. Матаилов деген адам айтып атат, мен 350 миң доллар буга берген болчумун. Мен ал камалып атат. Алды деген киши шек менен. Мына эки өкмөттүн ири долбор жок. АКТ Мобайл боюнча мына көрүнүш. А эмне үчүн биз анда убактылуу депутаттык комиссия түзүп, өкмөттүн жогорку кеңеш токтомун чыгарып аткарууга берсек, бири да аткарылган жок. Бул кандай 345 миллион сомду көз көрдө эле жок кылып салды? Жок. Улуттук уюлдук оператор түзөбүз деген болгон жок. Өкмөт башчы өзү айткан. Абылгазиев. Бир жарым жыл дактайт деген. Мына бир жыл дактап отур, эми жарым жылда кантип токтойтай? Ошого мектеп салсак болот беле? Болмок болчу. Анан эми азыр келип атасыңар 2020 жылга 33 миллиард 267 миллион сомду бюджетке изменение кылып атасыңар. Салыкты 18 миллиардка, бажыны 15 миллиардка аз чогултабыз деп. Анан 2 жыл силердин өкмөттүн мөөнөтү анан дөөлөтү өтө эле көп болду. Жантөрө Жолдошовдун өкмөтү мынчалык мөөнөт иштеген эмес. Бирок ал ийгиликтерди жараткан. Жомарт Оторбаевдин өкмөтү, Темир Сарыевдин өкмөтү дагы ийгиликтерди жараткан. Силердикиндей узак мөөнөттө Чудинов кан отурган. Андан ашык Танаев отурган. А силер 2 жылда мына быйыркыны кошкондо 50 миллиардка чыга чыгып келип атасыңар. Анан кийин уялбай биздин отчётту колдоп берип атасыңар. Эй, биринчи жылы кечирет, экинчи жылы кетирет да. Биз кантип колдойбуз? А элди ким колдойт анда? Элдин өкмөткө болгон ишеними эң төмөнкү тепкичте. Элдин экономиканын өскөнүн алар сандардан көрбөйт. Алар айылдагы курулуштардын кирпичи көтөрүлсө, пенсия пособия көтөрүлсө, анда өкмөт иштеп отур, анда өсүш бар экен дейт.
Çaştın özgününden, çaştın özgününden alır ekonomikten özgününün görmeyin. Bu absurd. Anan kantip silerden hükümetten 2010 yılda açıyordun biz kavul alıp veriyoruz. Anda biz de el kavul almaydı. Özüş yoktu. 2 yıl oturduğunda 2 yıl mürün şu hükümet gelgende ben aytmaya bunlar kidayet etti. Kidayet ettin orada. Oşol işenim cana birindik degen komanda da 2 kişi kaldı. Hükümet başçı özü kaldı. Kuatbek Alçı siz kaldınız. Kalganın bari cıdıp gitti, cılıp gitti. Yok. Birini tappaysın. İşenim cana birindik de. Birini de görecek oldu. İşenim görecek oldu. Programın orada nöl oldu. Kevirmen gestiştirmeydi da siz sayasatçı olup böyle kudul olup aratasın. Buna keçe kudul tınar Kurban Aliyev sayasatçı olup gitti. Akıldılarga gayrılı cazadı. Hükümetin saytlarına karakaç olsa tınarlı saytlarına göre gel göre tıkın. Ana kanti biz sizlerden hazır şöyle 2019 yılın atçotun kavul alıp veriyoruz. Eştiki yok bolsa, ösüş yok bolsa. Karıpsa kömüskü ekonomikten özgünün, öz hükümet başı, öz aytı 40 milyar sonuna çakın ekendim. Kontrabandan toktat almasınlar. 2 metre çekeran çeş almadınlar. 2 investörde tartıp kere almadınlar. 2 dolbordu işke aşırdık da maktandınlar. 2 öten işke aşpaptır. Jartı yolda aksap kalıptır. Sağlık çoğultulgan yok, bacı çoğultulgan yok. Bulan atkarılgan yok. Men sözümde jıyıntıktayım. Men hükümetten 2019 yıldağı atçotun kanattandırgalısı bağlayım. 2 yıldağı emgeginger, el üçün arnağın emgeginger 2 degen bağı beriş gerek. Anan biz hazır Jogorku Kengeştin deputatların mıyzamına ağılayık. Hükümette biz işenim görsetpe atstavka getir albayt ekenbiz. Mönöt ötüp ketiptir 6 aylık mönöt. Andıktan sizler özüñör suraңlar. Atstavkaga ketek деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегин жап деген. Ошондо эл дарааз болот. Кол чабы узатат. Силер канчалык көбүрөөк отурсаңар элдин шоору ошончолук көбүрөөк кайнайтылган болду. Азыркы өкмөт силер чын айтканда урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович кеде айттыңдар. Сатып кеттиңдер. Бизди дагы алдап кеттиңдер. Элди дагы шорлотуп кеттиңдер. Эч өсүш болгон жок 2 жылдын ичинде. Баш өстү, жакшы өстү, чач өстү, башка жок. Башка нерсени мен көргөн жокмун. Силер каяктан көрүүлөрдөн кийин айтып атасыңар мен түшүнбөйм. Катайсам кечирип койгула. Орозоңор кабыл болсун. Тонтуккон оорудан оолок болгула. Сен көрүмөч. Рахмат. Рахмат.